Курманбек Кабылбеков көп жылдардан бери Таластан Бишкекке жүргүнчүлөрдү ташып такси кызматында иштеп келет. Бирок акыркы жылдары бул жолдун айынан түйшүк тартып, аңчылыктордун кесепетинен унаасынын дөңгөлөктөрү бир топ жол эле керектен чыккан. Аларды бат-бат алмаштырууга туура келип, пайдасынын чыгымы артканын айтат. Ямадан качып бири-бири менен сүзүшкөндөр да болуп атат. Мына жерден алты ашуудан түшкөндөн кийин чыккандан кийин жолдордун вообще жараксыз болуп калды. Мына жерден өтөбүз. Өткөндө канча деген акча түшүп атат ушул. Каяка жүрүп атат, каяка жумшуп атат мен билбейм. Айтарыбыз, арманыбызды кимге айтарыбыз да билбей калдык чын-чынын айтканда. Ушуну бир чоңдор көрүп, өздөр көрүп, билбейм, көрөбү же билбейм же көрмөксөңүз саша түшүнө албайм. Айта турган сөз да жок болуп калды буларга. Кандай айтсак жетет бул адамдарга. Бул жерден мен келатып премьер-министр Таласка барганда көрдүм. Кум төшөп тур, барды зыңылдатып койду. Бир эле базарлык. Бир эле базарлык. Андан кийин 2 күндөн кийин эле жок. Айдоочулардын айтымында Бишкек Ош жолунун Суусамыр өрөөнүндөгү бөлүгү жана Төө Ашуунун эки бети тең аң чүнөктөргө толгон. Атайын кызматтын өкүлдөрү ремонт иштерин жүргүзүү үчүн жолдогу асфальтты оюп чекилерине кара битум куюп коюшкан. Бирок иш толук бүткөрүлбөй калып калган. Эскерте кетсек, транспорт жана жолдор министрлиги апрель жана май айларында Бишкек Ош унаа жолу реабилитациядан өтөрүн билдирген. Адистер жолдогу аңдардын тереңдиги 5-10 сантиметрге жеткен айтышкан. Мындан улам эл аралык маанидеги трассанын 45 чакырымы оңдолмок. Аябай кыйналды элдер. Kança maşinelerim var, talkalan şu yağmadan kaçam dop kança maşine kakuşu dolu otur da avarya da köp bol otur. Şu yolların bir köyü boyun çeçip verirse ayol yaşır otur. Бишкек Ошуна жолу мамлекеттик дирекциясынын жетекчилиги бул көйгөйдү жакшы билет экен. Айтымдарында жалпысынан 28 чакырым жолдун үстүнкү катмары сыйрылып, ордуна жаңы асфальт төшөлөт. Бул иштер кийинки жылы бүткөрүлөт деп убада беришүүдө. Суусамыр өрөөнүнө 8 чакырым быйыл асфальт салынат, жаңы асфальт. Даярдоо иштерин жүргүзүп атабыз. Жанагы машинка менен кыркып, үстүнкү жанагы талкаланып калган катмарын. Эми ошол жаңы асфальтты баштайлы десек эле, мына күнүгө жаңбыр болот па? Мына эртеңден баштап буйруса ошол техниканын баары турат. Заводдордун баардыгы даяр, битум алып койгонбуз. Эми буйруса баштайбыз, мына 4 чакырымды бир айдын ичинде басып бүтөбүз. Төө Ашуунун аркы бети анан Суусамыр өрөөнү ушул сезондо ушул жумушчу убакытта оңдолуп бүтөт. Эскерте кетсек, Бишкек Ош жолу түндүк менен түштүктү бириктирген жападан жалгыз трасса. Күнүнө бул жолдон 4000ден ашык унаа өтөт. Бул жол соңку ирет 1998-99 жылдары реконструкцияланган. Ал убакта жол жасаган компания 11 жылга кепилдик берген. Мындан улам жол өзүнүн мөөнөтүн 2 эсе өтөп бүттү дешет адистер. Рахат Жаныбекова, Маңыз Бакешев, Асхат Ибраимов, НТС.